Арстан менен зебра. Африка жомогу. Африканын кең талааларында арстан жана анын баласы жашачу. Бир күнү энеси баласына: «Эгер муну жесең, эртең кечке чейин ток жүрөсүң, уйкуң келет», – деп баласына зебранын такайын калтырып, аң уулоочулукка чыгып кетет. Ошентип арстан, зебра экөө чогуу калат. Ал бул күнгө чейин ала тилкелүү жандыкты такыр көргөн эмес. Абдан татын экен деп жактырып калат. Зебра болсо арстандын баласынан чочулап, ары бери секире баштайт. «Мага зыян келтирбе, суранамын», – дейт ал. «Сен аябай кыймылдуу окшойсуң». Зебра: «Энең мени кармап алганда эс учумду жоготуп коюптурмун, эми өзүмө келдим», – деп жооп берет. Арстандын баласы: «Менден коркпой эле кой, мен сага зыян келтирбейм, сени менен ойносом болобу?» – деп сурайт. Экөө кечке чейин куушуп ойноп, дос болушат. Караңгы киргенде арстан келип, баласына ачууланып: «Менин балам зебра менен дос болбойт. Зебра биз үчүн тамак. Таң аткыча зебраны жейсиң же менден мындан кийин такыр тамак сурабайсың», – дейт баласына. Зебра менен арстандын баласы качып жөнөшөт. 3 күн 3 түн өткөн соң бир шиберге барышат. Зебра оттоп кирет, арстан да жеп көрөт. Эч даамы жок чөптүн, кайра оозунан чыгарып таштайт. Суудан ичип, курсагын тойгузууга аракет кылат. «Мен сенин курсагыңдын ач экенин билем, сен мени жешиң керек», – дейт зебра арстанга. «Эч качан! Сени жегенден көрө ачкачылыктан өлгөнүм артык», – деп жооп берет ал. Эки дос бири бирин кучактап ыйлап башташат. Асмандагы ай аларды байкап турган болот. Сахра жылдызына: «Карачы, арстан менен зебра бирин бири кучактап ыйлап жатышат», – дейт. Сахра жылдызы экөөнү кыйналбасын деп, айкелге айлантып салат. Азыркы күндө дагы Африка буюмдарында алардын достугун айгинелеген сүрөттөрдү көрө аласыңар. Алардын достугу дагы деле уланууда.